Салам алейкум. 11 апрель 2023 жыл, Жалал Абад шаары. Так, көчө кайсы экенин билбейт экенмин, бирок мына Нооруз паркы. Бул көчөдө тротуар жок, бирок бул мындай айтканда жаштардын көп жашаган конуш болуп эсептелет. Туурада мурдакы эски коммерческий университет. Бул жерде адамдар көп басат. Эми азыр час пик эмес экен, ошол себептен көрүнбөй атат. Мэрияга былтыр суранган элек, мына тротуар жок болгонуна байланыштуу мына парктын башынан аягынан бир эшик ачып бериңиздер, парктын тротуар бар. Так, азыр кичине жакындатайын. Мына жерде тротуар бар, ошо менен элдер бассын. Кийин биздин сунушубузду укпаган үчүн мынакей элдер өздөрү бузуп, мындай кылып адамдар ошол жерде өтүп баштады тешиктенчи. Ошо эшик турса, тешиктен кирбей, мындай тротуар ачып берсеңер, мэрия. Кийин эми негизинен кашаларга деле каршымын, анткени бул эл үчүн болуп атпайбы. Эл үчүн болсо, эмне себептен ошо элди мындай бекитиш керекпиз да? Негизи бул эски союздун системасын жок кылыш керек да. Коргонуу, мэрияга барсаң да коргон, обл администрацияга барсаң да коргон, университеттерге барсаң да коргон, коргонуп эле отура берет да. Бул элдик болгон үчүн мындай ачык эле болбойбу дейм да. Мындай өнүккөн мамлекеттер мындай решетка прешетка деген нерсе жок, мындай эшиктер жабык, адамдар эшик жабык болгондуктан мындай тешиктен өтүш керек. Ошого Жалал Абад шаарынын мэриясы ошону парктын аягынан башынан кылып бир ачып берсеңиздер, калитка кылып, адамдар мындай жолду баспай. Көрдүңөр, мына тротуар жок, бирок студенттер көп басат бул жердечи. Азыр силерге мисал катары кетип кетейин, бир эле эшик бар бул жерде, болду. Кийин ошол жак менен кирсе, кайра ошол жак менен чыгыш керек, болбосо айланып жүрө бериш керексиң. Сонун тротуар бар, Алла ыраазы болсун мэрияга, сонун иш кылды. Эрнис Сурмуков молодец. Жалал Абад шаарынын мэрлеринин эң жалгызы, ошо эң биринчиси болуп ошол Жалал Абад шаарына мындай парк кылды, аллея кылып, жерди уурдабай, сатпай бирөөлөргө да тротуар кылып берип, буга баа бериш керек. Чындыгында акты ак, жакшыны жакшы дейбиз, бул үчүн чоң рахмат. Бирок ошол кичине кемчиликтер бар экен, ошолорду жоюп берсеңиздер. Көрсөтөм силерге. Бул жакта двойняшки, туурада коммерческий университет. Университетке келген адам мынтип тупикке такалат. Бул жерде пешеходный переход. Буну аны көрсөңөр, кайра адамдар сындырайын деп аракет кылыптыр решетканы. Кыйшак. Ошого мына жерди ачып берсеңиздер, урматтуу мэрия, жүргүнчүлөрдүн коопсуздук жүрүшү үчүн чоң рахмат.